بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سواق زولان تباشتا إلى آيات бакара сүрөсүнөн нисаукум харсу аллах таала айтып атат аялдарыңар сілердің егін талаңар жоғырғы 222 жүз жыйырма мезгілінде аятта жақын мезгилинде деді жакындабагыла деди эми хайыздан тазаланғаннан кейін гусул қылғаннан кейін аялдарыңар силердин егін талааңар өзіңөрдін егін талаңарға қалаған тарабыңардан келе бергіле деді алла субан таала баба дыйкандын таласы бар таласына қаласа етек жағынан кирет қаласа үсті жағынан келет қаласа оң қапталынан қаласа, сол қапталынан кирет егін талағы дегенде әлі, түшүнсө болот аялдарыңар сілердің егін талааңар каалаган тарабынан егін талааңарга кіре бергиле жана өзүңөр үчүн жакшы ниетти алдыға койгула жакшы алдыға алдыга деген дегени ошол кіруден мұрын е алла таала талаға кіруден жақшы перзенттерди бер деген ниеттер болса жақшы болады анан дагы бір бұл жерде Құхғы, бір сүннетті пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламдан мурас бір сүннөттү айтып кетиш керек пайгамбар саллаллаху алейхи аял менен еркектің мәмілесінен алдын шайтандан қорғо тилегиле деген шайтандан коргоо тилеп андан кийин ошол ишке баргыла деген азыркы биздин коомдо алладан коркпогон адамдар көп шайтандын жолуна жетеленген адамдар көп аллахтан коркпогондор көп аллахтан корккондор аз шайтандын жетегинде жүргөндөр көп эмнеге пайгамбарбыз айткан эгер ким өзүнүн аялы менен мамиле қылардан алдын аллахтан коргоо тилебеген болсо шайтандағы аны менен қошо ошол иште болот деген ошондо ошондон бала болуп калса шайтандын дагы үлүшү болуп калат ошол балада коомдо шайтанга жетеленген адамдардын көптүгүнүн себеби ушул болушу да мүмкүн алам ошентип хайыз дегенде жаман нерсе деди анда аялыңардан тыйылгыла хайыздан таза болгондо каалаган қаға, тарабыңардан келгиле ал силердин эгин талаңар сыяктуу бирок келүү келүү жана айттык да кайталайбыз келүү бала келе турган тараптан болуш керек кала келе тұрған тараптан эмес эки жүз он төртүнчү аяталлахтын атына ичкен антыңарды жакшылыгыңардан такбаалыгыңардан және адамдардың арасын түзөтүүңөрдөн тосуучу шылтоо кылып албагыла дейді. мисалы ұлқандай қандай? бирөөлөр бір жақсы нәрсені қылбайым деп ант ичип коюшу мүмкін. жакшы иш іш, тақва іштер бар Бұл адам бирөөдөн араздап қалады, же бирөөдөн қапы болып қалады. мисалы үчүн аял киши эри менен араздашып калышы қалышы да бір арзулаған әлі нерсе менен себепті, да анан сіз менен сүйлөшпөймүн деп ант ішіп коет Құшыл антты ичип қойсы, аны бузуш керек себеп дегенде мамиле бұл бул жакшылык же башка адам менен мамиле сен менен бөймін деп койсо ант ичип койсо ошол ант аллахтын атына ичкен антыңар жақшылықтарды жасоого силерге шылтоо болуп калбасын Қайсы бір адам бір жақшы ішке такыба ишке адамдардың арасын түзетуші ішке ушул ішке мен қолурбаймын деп ант ичип койсо антын бузсун дейді. Себебі жақшы иштин жасабаганга ант ичип болбойт бірақ ант ичип койсоңор ал антты бұзғыла дейді. антты бузуш қандай болады антты бұзу каффарат береді анттан жазат ошону менен антты бузуунун каффараты он кедейди тамактандырат же он кедейге кийим алып берет үчүнчү шарты бар азыркы заманда жок бир кулду азат кылат деген шарты бар эми азыркы заманда кул жок ошондуктан ким бир жакшы ишти жасабаймын деп ант ичип койсо ал антынан жайылыш керек дагы он кедейди тойдуруп коюп анттан антын бузуп жакшылыкты жасай бериш керек деген сөз 225 жүз жыйырма бешинчи аятта аллах сілерді эл арасында урп адатка айланып кеткен антыңардағы мәнісіздік үшін жазалабайт дейді әрбір бір элде ә, ант ичүү тилдеги эле мындай өзүнөн өзү тилге келе бере турган ант ичүүлөр болот мисалы үчүн кыргыздарды ала турган болсок E, құдай ақы, Құдай деген сияқты өлөйүн эгер ұшындай болбосо Құдай урсун эгер ұшындай деген бір сөзге тил тілге тилге болған болгон анттар бар арабтарда мысалы үчүн ар бир сөзүндө валлахи валлахи деп сөйлешеді валлахи деген Аллахқа ант деген Бұл тілге жеңіл болып, тілге айланып қалған мындай анттар менен аллах таала сілерді жазалабайт дейді. мындай ант антка Себебі бұл ант жүректен айтылынган жоқ та тилдеги эле бір нәрсе айланып қалған нәрсе Жүрек катышпайт мысалы үшін мындай сөздөргө Валлахи дейді арабтар әрбір сөзінде айтады мысалы мисалы үчүн кыргыздарда кудай урсун ошондой дей бұл. бул ақы деп қояды бул бирок жүрөк ошондо тилде айтылынганы менен жүрөктөн айтылынбайт мындай анттар үчүн ә, аллах таала силерди күнөөкөр кылбайт дейт бул лагу деп коет оозго өзүнөн өзү келип кала турган маанисиз анттар болот бирок аллах таала кандай ант үчүн жазалайт жүрөктөн ант айтылынган ант үчүн жазалайт ант мааниси келип калганда ант жөнүндө сөз болып қалғанда айтыш керек ант ичүү Аллахтың атына ғана ант ичүү шарият уруксат берет аллахтын атына ант деген ант бар исламда басқа ант жоқ. исламда Құранды қарымап ант жоқ жоқ. аллахтан башканын атына ант жоқ жоқ. Құранға қойып коюп ант бұл жоқ. Бұл нәрсе шариятта жоқ ким ошол нерсени аткара турган болсо ал беймаани нерселер ал мисалы үчүн куранга ант иче турган болсо бул шариятта жок биринчиден экинчиден ант иче турган анан аны жасабаса куран уруп кетет деген нерсе дагы жок ант ичкенде бир гана атына ант ичилет атынан башка нерселерге ант ичүү шариятта жок төшү түктүү жер урсун деген дагы жок асман урсун деген дагы жок нан урсун деген дагы жок куран урсун деген дагы жок арбак урсун деген дагы жок арбактын атына бала чаканын атына кыскасы аллахтын атынан башка кандай нерсе болбосун ал динби диний нерсе эмеспи предметпи қандай нәрсе бол болсын, Аллахтың атынан башка ант ислам шариятында жоқ. жыйырма эки жүз жыйырма алтынчы аят аялдарынан ыйла кылган күйөөлөр үчүн эң узун күтүү мөөнөтү төрт ай ыйла деген дагы ант бар ал ант ер катындын ортосундагы ант Бұл көбүнчө эрлерге тиешелүү ант аялдары менен урушуп калса кээ бир бир талашып қалса аялдары менен сен менен төрт ай жатпайм деп қояды мысалы сен менен жатпайм деп бір немен айтып қояды бір датаны айтып қояды ошоны ыйла анты дейді. аялдарынан ыйла антын қылған күйеулер үшін ең ұзын күту мөнеті төрт ай ошондой ант иче тұрған болса төрт ай ошол антын сақтаса болады Егер аялын тарбиялайын десе же башка мааниде айта тұрған болса, төрт ай ошол анттын ең узун мөөнөтү төрт ай Егер ұшыл мөөнөткө чейин ниеттерінен қайтышса, аллах кечиримдүү аллах кечирет алардын жаман анттарын кечирет жана аллах мерімді, аллах таала тооба қылғандарды кечирет егер төрт ай ичинде аялы менен жатпай талак берүүнү каалашса ошол бойдон ажырап кете берет кайра жатпастан 228. жүз жыйырма сегизинчи аят вал муталлакат эми бул талак маселеси келип калды талагы берилген аялдар эгер айыз көрө турган жашта боло турган болсо жаш боло турган болсо жанагы климакс деген нерсеге жете элек болсо талагы эри талак берген болсо 3 айыздан тазаланы мөөнөтү өткөнгө чейин башкага тийип кетпестен жатынында түйүлдүк калган калбаган экенин байкашат эгер алар аллахка жана акырет күнүнө ишенишсе аллах жатындарында жаратып койгон түйүлдүктү жаап жашыруулары аларга адал эмес идда деген нерсе мына ушул талагы берилген аял идда сактайт ошол идданы убактысында анын бойында барбы жокпу маалым болот Ошон айтып атат жана алардын күйөөлөрү эгер жашоону кааласа ушул үч айс идда аралыгында аларды өз никесине кайтарууга көбүрөөк ақылу кааласа кийин кайра жашап кете Аялдардың аялдардын қандай кандай милдет болсо ошого ға жараша эринин мойнунда ага жакшылык кылуу акысы да бар албетте эркектердин даражасы аялдардан жогору буну аллах таала берген даража дейт еркектерге аллах таала аялдардан бийик даража берген укукту берген көп укукту берген аллах берген укукту талашпаш керек аллах берген өйдө төмөн даражаны тең кылганга аракет кылбаш керек бұл нерсе аллахка каршы чыгуу болот Ем, емне себептен эркектерге бийик даража берди эркектер камсыздандыруучу болгон үчүн ошого талакты эркектин колуна берди аллах кудуреттүү жана аллах данышман, өзү билет эгерде эгерде талактын укугун аялдарга берип койгондо аллах таала ар бир жүз үй бүлөдөн токсон тогуз ажыр, ажырап кетмек да Ачығысы келгенделі аялдар еріне талақ бірі өріп, талақ бірі өріп, бір үйбілі қалбағымез, ұнтымағы үйбілі. Ошандықтан еркектер ғыр басырықты болғындық үчін талақтыдағы еркектің қолына берген. 229, 230, 231, 232, 232, отуз үч ушулардын 234, эки жүз отуз төрт талак маселеси кетет экен булардан биз токтолуп өтүп бар бұл жерде эми 235 жүз отуз аллах таала айтат о еркектер деп еркектерге күйөөсү өліп же эринен бір екі талак алып идда отырған аялдарга ишарат менен өзүңөрдү сунуш кылышыңарда күнөө жок дейт бирөө бир аял ажырашып келди иддада отурат ага жуучу койбойт бирок бир ишараттар менен намек кылып койсо болот да ушу иддан чыкканда мен сага жуучу коем же андан башка бір ішарат кылып койсо болот дейді. иддасы бүтөр замат аларга жуучу жиберүүнү ичиңерде сыр сақтап, ошо бир намек билдирип койсоңор силер үчүн күнөө жок деп атат эки жүз отуз алтынчы дагы бир башка маанилер бар аларга да токтолуп отурбайбыз эки жүз отуз алты эки жүз отуз дагы талак маанисиндеги талак мәселелері 238ден отуз Хафизу баштайбыз салавати. намаздарды 5 маал намаздарды өз уағында атқарғыла, өз уағында шарттары менен важыптары менен бекем болғыла, айрықша асыр намазға бекем болғыла дейді. Және намазда Аллаһқа толық мойынсұнған авалда тұрғыла тургула менен 239 эки жүз отуз тогузунчуэгер душмандан жырткычтан жана башка ушул сыяктуу зыяндардан корксоңор жүргөн же минген абалыңарда намаз окусаңар болот дейт Бұл намаз хауф намазы дейт салатул хауф дейт буга дагы толук подробностко киришпейбиз согуштарда болот өзүнчө бир эрежеси бар намаз бул эреже дагы ар кандай түрлөрү айтылынат буга азыр айткандай киришпейбиз бул коркуу намазы кайсы маалда болот душмандан корккондо согуш маалдарда ошондой окулат экиге бөлүнүп окулат бир бөлүгү окуганда башкалары душман тарапты карап турат алар келип окушат мунун тартиптери шарттары ар кандай айтылынат эми ага токтоло турган болсок дагы убакыттан бир кыйла убакытты уткуруп коюшубуз мүмкүн ушул аяттын негізінде, ушул аяттын негизинде эгер төөнүн үстүндө баратса аттың үстүндө баратса андан түшіп намаз оқуымын десе жерде майда чүйдө жырткычтар болса, же жылан чаяндар болып тұрған болса Ошо улоонун үстүндө кетип бараткан акыбалда намаз окуганга да бар ошол аяттын негизинде эки жүз минкум силердин араңардан аялдарын қалдырып көз жумуп бараткан кишилер болсо аялдарын бир жылга чейин үйдөн кууп жибербестен зарыл болгон тиричилик каражаттары менен пайдалантырууну өз жакындарына осыят кылсын бир эркекке өлүм ахвалдары келип калды өлүм белгілері көрініп қалды же өзүнө қалды Туғандарын туугандарын чакырып мен өліп кеткеннен кейін бұл менің аялымды үйден қубы жибербегиле деп осыят қылыш керек Егер алар аялдар бір жылға жетпей өз каалоолору менен кетсе өз алдынча қылған жақсы іштерінде сілер үшін күнөө жок бирок ер өлгеннен кейін аны аялды ал үй бүлөгө байлаган нерсе калбай калат кааласа чыгып кетет кааласа кетет башка турмуш кылат а бирок каалабаса аны айдап жибергенге эч кимдин акысы жок жок дегенде бир жыл бир жыл аларга ал аялга сөз айтпаш керек талагы берилген аялдарды жакшылык менен пайдалантуу такыба кишилердин мойнуна милдет ажырашуу деген нерсе бул жашоодо бар нерсе ажырашкандан кейін ал аялды көңілі сынат чөгөт жана қандай турмушум моғылып кетеді екен деген ойлар болады ошондо егер тақва болса, болсо койгон ер ері аларды бір ә, шарият көргөзгөндөй пайдаланту, ал пайдалантуу өзінің өзүнүн барына жогуна жараша кандайдыр бир ә, Ғойлғын, көңілін көңүлүн Құғыт, жуута тұрған бир материалдық пайдалардан бергиле дейді ошентип аллах сілерге өзінің үй бүлө жөнүндөгү үкім аяттарын акылыңарды іштетуіңер үшін баян қылып береді эки жүз кырк кырк аятта әр нерсе Аллахтың қолында екені жөніндегі мәні бар ал жерде айтат о мухаммад өлүмдөн качып журттарынан чыккан миңдеген адамдардың хикаясын ұқпадың беле дейді Бір мезгілдерде адамдар шаарлардан топ тоб менен сүрүлүп шаарлардан чыгып кетип аткан экен эмне десе же де бир жугуштуу оору себептүү болгон же душман басып келгенден улам болгон Өздері тамырлаған байырлаған жерден қачып, шығып кетип атышат ошолорду ұқпадың беле дейді. аллах аларға өлгілі деді, анан өлішті. алар эмнеден қачып бара жатышты эле албетте бір жугуштуу оору болып қалды бір шаарда албетте ооруга қарсы анын себептерін көріш керек Бірақ ошол оору жұғып қалса, мен да өліп қаламын деп ал шаардан қачып, башқа мамлекеттерге қачып кетүүнүн зарылчылыгы жок анткени аллах таала алардын өмүрүн чектеген болсо аларга тагдырында өлүүнү жазған болсо башка мамлекетке барғандан кийин деле өлө берет да ошол адамдарды бір шаардан қачып шығып кеткен эмнеге десе жугуштуу оору болду бизге да жугуп калышы мүмкүн деп чыгып кеткен адамдарды аллах таала башка жакта эле жүргөндө аларга өлүмгө буюрду алар өлүштү анан бир канча мүнөттөн кийин бир канча мөөнөт мүнөт эмес мөөнөттөн кийин бир канча убакыттан кийин кайра тирилтирди муну менен аллах таала эмне демекчи аллах таала бир шаарга жугуштуу оору болгон болсо же бир душман бастырып келген болсо же ошол ошол шаарга бир нерсе кооп туудура турган болсо ал жерди таштап кетпегиле деп атат өлүм жазылган болсо башка жака кетсеңер дагы өлөсүңөр этиятыңарды кылгыла дагы ошол жерде жашагыла деген буйрук әлбетте аллах адамдарға фазилеттүү бирок көпшілік адамдар шүгүр қылышпайды. 244 жүз жолында төрт аллахтын жолунда динди жогору кылуу үчүн капирлар менен соғыш қыла жана билгиле аллах угуучу билүүчү Бұл согуш мәселесін айттық өткөн сабақта қачан капирлар силерге кол қол силер дагы қол салгыла исламда согушуу әрбір жеке адам өзүнчө согуш жарыялай бербейт ар бир группировкалар өзүнчө согуш жарыялай бербейт ал жихад болбойт исламдын согушуусу мусулман жолбашчынын желегінің астында болады. ошол исламдык соғыш болот андан башка согуштар кандай нерсени шылтоо кылса дагы исламдык болып болбойт жихад болбойт Аллахтың жолунда динді жогору қылу үшін капирлар менен қыла. Мұсылман әмірдің желегінің астында Аллахқа жақшынақа қарыз бере тұрған адам барбы Бұл дағы Аллахтың динин жоғары қылуының дағы бір түрі бар пайгамбар саллаллаху алейхи андан кейінгі уақыттарда мұсылман жолбасшылардың басшылығы менен Аллахтың динин жогору кылуунун эң бір таасирдүү ұқмасы жихадтар болгон Мұсылман жолбасшылар менен болгон жихадтар андан кейін, дағы бір исламды жоғары құлуының бір жолу бар ал Аллахқа жақшынақай қарыз беру, же Аллахтың динин жогорулатуу үчүн мал мүлк сарп қылу. ким аллахтын динине канча мүлк сарп кыла турган болсо ошо аллахка карыз берген болады. аллах ал қарызды кийин көп көп кайтарат ушул дүйнөдө дагы анын тапқанына береке бериши мүмкін, же акыретте бұға өзі қанша сарқылса, аңдан андан бир еселеген эселеген көп сооптор менен кайтарат Анткені рысқыларды кең кылуучу дагы аллах таала ырыскыны тар кылуучу аллах таала Егер мен ұшу эхсан қыла тұрған болсам аллахтын дініне ушунча ақша жумшай тұрған мүлкі мазайып мүлкүм азайып деп ичи тар боло турган болсо аллах анын ырыскысын тар кылып коюшу мүмкін аллахтын қолында. өзүнүн тапканын көп бөлігін сарып кылып койсо андан бир канча эсе көп нерсени аллах таала берип коюшу мүмкін, кең кылуучу дагы аллах тааланын өзү анын өзүнө гана қайтып барасыңар Бұл аллахтын жолунда бир сарп сарып мисалы ушундай биз дагы айтабыз иахи ражиун деген бар ғой бұл дагы аяттан басқа мусийбат оорчулук түскенде біз аллахтыкыбыз аллахка қайтып барабыз біз өзіміз дагы аллахтыкыбыз біздің қолымыздағы мүлк дагы аллахтыкы сахабалардан бекен бұл асар екен же кийинки кей, табииндердин сөзү бекен эсимде жок сахабалардын сөзү болсо керек таң калат да биз өзүбүз -өз аллахтыкы болсок дейт биздин колубуздагы мүлк дагы аллахтыкы болсо дейді. аллахтын біздің колубузда убактылуу аманат турган аллахтын мүлкүнөн дағы аллахтын жолына берсек дейт Біздің қолымызда мүлк бирок ана аллах берген бізге. Кімнің қолында қанша мүлк болса, қанша дөлет болса, ал ойлап бұл бұл өзімдің қиындың қиындың менің менің өзімдің қиындығымдан менің қолымда тұрады деп мен өзімнің қиындығымдан менің ішкерлігімден деп ойлобосун аллахтың бергені себепті оның колунда турат аллахтын мүлкү мүлк аллахтын мүлкү тб мүлк дейбиз Аллахтың қолында мүлк бардық мүлк біздің дагы аллахтыкыбыз биздин колубузда мүлк дағы Сахабаның Сахабаның таң қалғаны біздің қолымыздағы аллахтың мүлкүдөн Аллахтың дініне берсек дағы бізге аллах тағала сооп береді екен Қандай бұл жақшы кандай бул 246 дин депэми жүз аяттан аллах тағала тарихтан бір мисалдарды айтап, мусадан кейінке Исраил ұрпақтарынан болған елдің арасындағы бір оқиғаны айтады. Бұл дағы Аллахтың дініне жардам беру, Аллахтың дініне жардам беретілім деген адамдардың ошол ақвал келгенде жардам бере тұрған уақыт келгенде арқасына қарап кач бергендері, тайып кеткендерінің мисалы о мухаммад көрбөйсүңбү дейтмтаран исрал бану исраил қомынан бір эл башы бар Бір мезгилде алар өздерінің пайғамбарына мындай дешти Бізге бір падыша дайындап бер анын желегінің астында Аллахтың жолында соғышқа чыгайлы дешти ошондо пайғамбар айтты эгер силерге Соғыш парыз кылынган уақытта соғыштан баш тартып кетсеңер қандай болады ушундай мен қорқып тұрам дегенде алар айтышты кантип эле Аллахтың жолында соғышпай коелу душман бізді журттарыбыздан айдап шығарды. бала чакаларыбыздан ажыратты кээ бирин өлтүрүп кээ бирлерин туткундап кетти ал эми падыша дайындап аллах тарабынан соғыш парыз кылынганда болсо аз ғана гана башқа бардығы соғыштан баш тартышты және качып кетишти аллах залым адамдарды билүүчү ушинтип қандай қандай екенін ажыратып қояды ошондо аларга пайгамбар айтты алар өздөрү суранышкан Бізге бір падыша дайындап бер ошо падышанын туусунун астында аллахтын динин жогору кылуу үчүн биз жыхад кылайлы деп өздөрү суранышкан пайгамбар эскерткен ошондо аркага кетип калсаңарчы десе жоқ кетпейбиз дешкен анда пайгамбар айтты аллах силерге мыноу кишини дайындады ал кишинин аты талут. Талутты силерге падыша кылды деди силерди согушка ушул баштап барат дегенде Жаңағы ел басшылар айтты бізге падыша дайындап бер деп өздері суранышкан эле пайғамбар бір талып деген кішені аларға падыша дайындап берсе ел башылар не деп ал қайдан бізге падыша дейді. же пайғамбар тұқымынан емес, же падыша тұқымынан емес, дейді. андан көрі дейді, падышалыққа мынау биз өзүбүздүн арабыздан бирөөнү көргөзбөйсүңбү Өзі өз ақылды акылдуу ақы, акылуураакпыз аға қарағанда падышалыкка Себебі біздің арамызда пайғамбардың тұқымдары бар хандын тұқымдары бар а муну талут дейді, дейт мал дүйнө да берилген эмес кедей дешти анан пайғамбар айтты аны сілерге падыша қылып, мен дайындағаным жоқ, маға аллахтан вахый келді, аллах ушуну дайындап бер деп айтты Мұны илимде жана денесіндегі башқалардан қуатту болды илим үлім, саяси илимде да жакшы болгон үшін аллах дайында берді талып силерге аллах падышалыкты қалаған пендесіне берет аны мен бербейм мен тандабайм аллах тандады Аллахтың пәзілеті кенен аллах билүүчү ошентип бардығы макул анда таалыт болсо болсун дешти пайгамбар аларга айтты анын падышалыгынын белгиси силерге душманыңар тартып алған сандықтың кайра өзүңөргө келиши дейт яхудийлерде муса алейхисаламдын аса таягы жана кээ бир башка ә, табериктери салынган табут деп коет бир сандык болгон ошол сандык душмандар алып кеткен ошону силерге кайтып келиши дейт ошо таалуттун падыша болушунун белгиси дейт ал сандыкта муса менен харундун үй бүлөсүнөн калган таяктар аса таягы аса лог тактайлары жанагы скрижал деп коет ә, аяттары жазылган тактайлар болот жана силердин жүрөгүңөрдү тынчтандырыш үчүн раббиңер тарауынан бейпилдик да болот ошол сандык менен бейпилдик да келет силерге аны периштелер көтөрүп келишет эгер чындап момун болсоңор ушул окуяда сандыктын келишинде жана башка окуяларда аллах таалутту падыша қылған окуясында далил белгі бар деп пайгамбар айтат сандыкты периштелер көтөрүп келишет келгеннен кейін беркілердің көңілі канааттанып ишенип қалған анан Яхуди ак сөөктөрү чуручууну токтотушуп пайгамбарга макул болушуп таалуттун бийлигине моюн сунуп калышат бирок бирок моюн менен чечкиндүүлүк жетишпей турган аларда мындай коом менен согушка аттанып болобу алар айтты ушу бір падыша болсо согушат элек деди бирок падыша болду болгону менен буларда бир чечкиндүүлүк жок болуп тайсалдап калышты бул жерде маани согуш эмес ошол маалда согуш менен дин жогорулаган болсо азыркы заманда согуш менен эмес азыркы заманда пикирлердин согушу менен дин жогорулайт азыркы заманда илимдин өнүгүүсү менен илимий салым кошуулар менен дин жогорулайт ушундай мааниде түшүнүш керек азыркы заманда мындай коом соғышқа аттанып болобу ошондо таалуд аллахтын буйругу менен сабырдууларды сабырсыздардан ажыратып алууну каалады анан аскерлер менен өзүбүз согуш кылалы деген адамдарды ээрчитип талут аскерлер менен чыкканда ыймандууларды мунафыктардан баатырларды суужүрөктөрдөн ажыратып алуу үчүн мындай деди аллах силерди суусаган мезгилиңерде алдыңардан чыккан бір дарыя менен сынайт жолдо баратабыз алдыбыздан дайыра чыгат деді ошого чейин силер суусап калган болосуңар деди ким ошол дайрадан суу ичип ала турган болсо мен менен согушка барбайт себеби ал өзүнүн сабырсыздыгын көргөзгөн болот ал эми ким ал мени менен жолды улантып кетет дагы согушка барат бирок ким колу менен бир утам гана ичсе мейли алардын өз ыктыяры калгысы келсе калат баргысы келсе кетет деди анан баардыгы жолго чыгуп дарыяга жеткенде аз ғана адамдан башка баарысы суудан ичип алышат бир убакта таалут жана аны менен бірге болгон ыймандуу адамдар дарыядан өттү көпчүлүк суу жүрөктөрү наркы тарапта жалут деген падыша күтіп тұрған. Бүгін жалут жана анын аскерлери менен согушууга алыбыз жетпейт дешти ал эми кыяматта аллах менен жолугууга бекем ишенгендер ыймандуулар айтты нечендеген аз сандуу аскерлер аллахтын каалоосу менен көп сандуу аскерлерди жеңип чыккан аллах сабырдуулар менен бирге деп таалут менен жолду улантышты Бұл оқияны аллах айтып беруден бір сабаг ушундай көпчүлүк адамдар айтады. мен аллахтын жолына қызмат кылат элем го мынандай шарттар жетишпей атат да дешет кээ бирөөлөр мен аллахтын жолуна көп эхсан садака кылат элем го бирок азыр колумда жок да бай болсом кылат элем дейт кей бирөөлөр айтады мен азыр сабақ қылғанға вақытым жетішпей тұрады, дүйнө мен әлек болып тұрам, бир аз колум бошосо сабакты аябай катырып сабақ кылам дейт мына ушундай ниеттерди айтқандары алардын айткандары келет мисалы үшін. Жанағы бай болсам эхсан кылат деген адамға аллах таала байлық береді бирок ал айтқанынан тайып кетеді ошондо Біз азыр сабаққа шарт болбой турат бір шарт болса сабақ кылабыз дегендер дагы кийин сабақ болып қалса жоқ болып кетишет ошондой мәні бұл жерде адамдар қиялында ойында бір нәрсені қатырып ушундай кылып береді элем анте берет элем минте берет элем ошондой шарт болғанда аркасына қарап качып калышат Бұл окуя дагы ошондой ким жолында жолунда қылғысы келсе аны қиялда емес амалда қылып коет Емі эки жүз элүүүнчү аят таалуттун әскерлері, жалут менен анын әскерлеріне бетме бет келгенде эмне дешти о раббы үстүбүздөн сабыр чыдамкайлык жаадыр кадамыбызды бекем кыл жана капир коомдордун үстүнөн жеңиш бере көр деп дуа кылып талуттың әскерлері менен жалуттың әскерлері соғысқа кірісіп кетісті 250-ші аятқа келдік 251-ді ертеңге қалтырайлы оны Бұнаға... инстаграм жауылып қалғанға чейін өз өз жалайлы сабағы өзді аллах тағала ұшыл айтылыңғандарды өзүбүзгө және бардыгыбызга пайдалы кылсын алла таала ушул ақырғы он күнүбүздү берекелі қылсын алла таала кадыр түндү ушул он біз жашырган биз ошол кадыр түндү утурлап калабызбы кадыр түндө туш келип ба деп ақырғы он күндүгүбүздү уктабастан ибадат менен сабақтар менен өткөрүп атабыз аллах таала نيةت دريوزة أمال دروزة قابل قلنا بولسون كادر تünde وطولاشكا جنا أشول كادر تünde بولق ناسب قلصن وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته эртеңге чейин аллах тағаланың амандығында болғыла жакшы